Ноқат районының тұрғыны Замира Эжен айтымында бұйыл базарда көмірдің басы жылдағыдан қымбат. Бір тоннасын район борборынан айылға жеткіруінің ақысын қошқонды 8 мін сомға жетеді. Бұл сумма қарапайым халықтың чөнтегіні бір тобылы ор. Өкмет Арзан бағдағы көмір сатушы жайларды ұйыштырып жатқанын ұғып атайын сатып алуға келген. Біз өкметке шынтып 5 сомдан көмір келген екен. Арзан бағыда ап келіптір, шу көмір алғаны келдік. Анан базар бағасында берке алайтын көмірлер 7,5 сом, 7 сом болып атыптыр. Емі ғонды албайлы шу төгілген көмірден жақын. Үйіздің алдыңыздың ап келіп төп қойды деп шул жерден көмір алғаны келдік. Жақшы да, елдің қамын ойлығынам жақшы шынтып елдің немесін кісіне жардам қылып, ап келіп қойған жақшы олды төгіп. Ол болса базарға барып ап келіп, оның жолғырасы да қымбат болады келішелі. Шынтап келіп қойыптыр. Аймақтарда ашылған арзан бадағы көмір сатушы жайлар ең алғаш аз қамсыз болған үй бүлөлөрді қамсыз қылады. Мындай үй бүлөлөрдің саны Ноқат районының кеңеш айыл аймағында 800-ден ашады. Учурда аймаққа 20 тонна көмір түшіріліп, тізме менен ала башташты. Буга чейин Ош облусунда социалдыктан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө баасы 5 сомдон көмүр сатылат деген сөздөр айтылгандан кийин социалдык тармактарда түрдүү пикирлер айтылган. Анда айрымдар сапатсыз көмүрлөр келет десе, кээ бири жол акыны башка актабай калат деген түрдүү пикирлер айтылган. Бирок өзүңүздөр көргөндөй социалдык көмүр төгүүчү жайлар ачылып, мында баасы болгон 5 сомдон сатылып жатат. Алгач тизме боюнча таркатылат, бирок дал ушул арзан баада айылдын тургундары дагы келип алууга болот. Ал эми кыргыз атайыл аймагында социалдык жактан жеңилдик алууга 100-гө жакын жашоочунун тизмеси катталган. Азыр алардын 20-дан ашууну арзан баада көмүр ала алышты. Суук түшкөнгө чейин тизмедегилер баары камсыз болот. Кар алтынды жерине чейин жеткирүүнү жергиликтүү бийликке жүктөлгөн. Ал атайын ашкан каражаттан, 9 айдын жыйынтыгы болбоду, ашкан каражаттан бүгүнкү күндө бир көп болса бир 20 миң гана акча каражатты бөлүлөт. Ошол соляркасына жолго ошол чыгымдарына жетет. Ал ошол чыгымдар 3-4 рейс кылганга бүгүнкү жетиштүү болот да. Бюджетти дагы биз минималдуу расход кылганга аракет кылып атабыз. Эгер бул көмүрдү өзүбүздүн балансы сатып алып келсек, анда бир аз мыйзам жагынан туура эмес болуп калат. Ишкерлердин айтымында көмүргө анын сапаты жана жол чыгымдарына жараша баа коюлат. Алардын айрымдары жергиликтүү бийлик менен биргеликте иштеп, калкка жардам берүүгө даяр. Бизде эми азыр мына акимчилик менен кече отуруп сүйлөшкөнбүз. Буюрса 5 сомго чейин деле сатсак болот. Бирок бул мына периодик кол эмес да. Бул көмүрдүн качествосу өтө жакшы, дагы эл шуга көнүп калган. Буну алып келиш 5 сомго ачыгын айтканда туура келбей калат. 5 сом сата албайбыз. Мындан башка карьерлер бар. Мындан башка карьерлерди 4 сом 50 тыйындан 5 сомго чейин сатабыз буюрса. Азыр ошо жакшы проектлерди иштешип атабыз акимчилик мененчи. Жарандарды туруктуу баада көмүр менен камсыз кылуу демилгеси мамлекеттик бийлик тарабынан көтөрүлгөн. Анын негизинде ортомчуларсыз арзан баада көмүрдү ар бир айылга жеткирүү боюнча Ош облусунда атайын иш план иштеп чыкты. Мындан сырткары көмүр саткан ишкерлер менен жолугушуп, бааны туруктуу сактоо боюнча сүйлөшүүлөр жүргөн. Жыйынтыгында ар бир айылга 1-февралга чейин арзан баада көмүр жеткирилери аныкталган. Кар алтынын сапаттуулугу жана баасын тиешелүү кызматтар тарабынан көзөмөлгө алынары эскертилди. Ош области боюнча бүгүнкү күндө иштеп жатканы бир 20-дай көмүр кен бар. Азыр ошо көмүр кенин казгандар менен баары менен сүйлөшүп, Ош области боюнча бүт райондордо ушундай муниципалдык точкалар ачылып жатат. Ал жерден да ошол 5 сом, 5 сом 50 тыйындан ашпай сатылат. Жеткиликтүү баадагы көмүр сатуучу жайлар Ош облусунун ар бир районунда калктын санына жараша ачылат. Аталган жайларда кар алтынын баасы бир тоннасы 5 миң сомдон ашпашы керек. Жергиликтүү бийлик тарабынан уюштурулган базарларда нарыкты кымбаттаткан шылуундарга катуу чара көрүлөт. Айжаңыл Турду, Маматова, Нурбол Талантбек уулу, ЭлТР, Ноқат району.